Мээңди тазала, жүрөгүңдү тазала. Мээңе мусор пикирлерди чогулта берсең, эч качан оңбойсуң, өспөйсүң. Мусор пикирлерди эч качан мээңе алып кирбе. Жүрөгүңө жамандыктарды алып кирбе, жүрөгүңдү түрмө кылба, мээңди түрмө кылба. Мусор менен чогула берсе, таза нерсе кирбей турган болуп, чыгынды, мусор ящик болуп калат мээң. Ошондуктан арам ойлорду ойлобо. Мынунан өч алам, мынаны мындай кылып кетем, мындай кылып кетем, мына мынандай кылган мага деп, баардеке жамандыктарды ойлоп же келечектеги коркунучтарды ойлоп жүрө берсең, мээ оборот кылып, ушинтип мусор ящик болуп калат. Жүрөгүңдү таза карма, мээңди таза карма, ошондо өнүгөсүң, өсөсүң. Жүрөгүңдү кээ бирөөлөр түрмө кылып алган, мындан өч алам деп, жүрөгү сактап жүрөт мына адамды. Мындай нерселерди жейиштер. Жүрөгүңдү, мээңди таза карма, иншалла, баары жайында болот, урматтуу мекендешим. Көп биз кыжалат болуп, сарсанаа болуп, дыккат болуп, кээ бир жерлерде ойлонуп, бир нерсенин аркасынан кайра кайра ошол пикирди тынч койбой, ошол пикирдин үстүндө ойлонуп жүрө беребиз да. Бул таптакыр туура эмес, урматтуу мекендешим. Бир эле ой сени жеп атат, байкап атасыңбы? Көп ойлонбо, көп сыгылба. Неден сыгыласың, неден ойлоносуң, урматтуу мекендешим? Ойлоно турган, сыгыла турган нерсе жок жашоодо. Себеби биз, Аллах, биздин тагдырыбыз жазылган, калемдер кургап бүткөн.